Экологтор жери үкенине жакын жайгашкан Карой айылында абанын үлгүсүн алышты. Эми ал Токой чарба агенттигине караган лабораторияда дыккат текшерилет. Бул жабдык абанын курамындагы заттарды аныктайт. Үзүнө соруп воздухту сактап калат. Анан лабораториядан мен получается компьютердан эле эметип берем да. Распечатка кылып эле берем да мунун данныйынчы. Ушул жерде сааты, числосу, анан бүт подробный информациясы жазылды. Бул ну болсо азыр воздух качать этип бул баштыкка толтуруп берип атат. Газ анализаторлор стационарный лабораторияда турат Бишкекте. Алып барып мен ушул мешокту приборго кошуп ошол жерден жанагы зыяндуу газдардын концентрациясын көрө алсак болот да. Шамал маселесин айтып атпайбы? Шамалдын багыты айылга барат деп. Өткөндө ошол мамлекеттик учреждениеден келип кетти специалисттер, өтө тажрыйбалуу специалисттер экен. Алар келип бардыгын көрүп, андан кийин мурдагы документтердин бардыгын карап, өздөрүнүн корутусун берип кетти. Шамал эч качан айылга барбайт. Ал ушул жанагы айылдын жетимине мына өтмөк тарапка кетет, чыгыш тарапка кетет да. Адистер кенге жакын жайгашкан эки айылдан да топурактын үлгүлөрүн алышты. Жакын аралыкта жайгашкан айылдардын айылдардан алдык абанын үлгүсүн, топурактын үлгүсүн, суунун үлгүлөрүн. Ал ошо суудан айтып кетсем, чоң чычкан суусу, жер үй суусу, анан кийин түш ашуу суусунан алдык. Алдык. Эми Кудай буюрса 7-8 күндө бул анализдер анализденип, жыйынтыгы чыгат. Ал эми калдык сактоочу жайдын сапаты боюнча атайын эл аралык деңгээлдеги адистер өз бүтүмүн чыгарышкан. Бул жайдын ар бир чарчы метри текшерилип, сунуштар боюнча жумуштар бүткөрүлгөн. Калдык сактоочу жай боюнча ошол Словениядан атайын эксперттер келип, ошол айтылып аткан тешиктерди тактап, аныктап, алардын кайра ошол тешиктерди жоюп, баягы тешиктерди устранять этип жаап, ошол бардыгы азыр безопасныйндай иштөөгө, иштегенге болот деген корутундусун берип анан кетишти да. Жер үйдө экологиялык коопсуздукту көзөмөлдөө дыкат колго алынган. Бул анализдерди биз 15 жылдан бери жүргүзүп келатабыз. Мамлекеттик мониторинг көзөмөл катары иш планы менен. Ошол эле айта кетчү нерсе, жер үй компаниясы бардык өзүнүн долбоорлоруна биздин мамлекеттик агенттиктин экспертиза башкармасы тарабынан оң корутунду алышкан. Азыркы кезде ошол корутундун алган негизинде иш жүргүзүп келатышат. Жер үйдү иштеткен ишкана кендеги ишин баштаарда ар бир объектиси үчүн экологиялык коопсуздук боюнча мыйзам ченем актылардын алкагында текшерүү уруксат корутундуларын алышкан. Эми өндүрүш иши башталса ар бир квартал сайын кендеги жана ага жакын жайгашкан айылдарда суу, топурак жана абанын деңгээли аныкталып турат. Нуркыз Абдрахманова, Салика Сариева, Нурлан Иманалиев, Ала Тоо 24, Талас облусу.